Ушардык соту өзгөн шаарынын мэри Данияр Моңолдоровтун баш коргоочу чарасын карап 9 декабрга чейин камакта калтырды. Кала башчысы Камчы Асанбектин уюшкан кылмыштуу тобунун ишине катышкан деп айтылган эле. Эксмер кылмыш дүйнөнүн мүмкүнчүлүктөрүн пайдаланып жүргөндүгү айтылды. Салык кылмыштуу топтун мүчөлөрү жарандык активисти коркутуп, өзгөн шаарынын мэринин ишин сындоону токтотуу жана аны коомчулукка чагылдырбоону талап кылган фактылар аныкталган. 5 күн мурун УКМКнын кызматкерлери тарабынан мэрдин кызматтык иш бөлмөсүндө тинтүү жүргүзүлгөн.